Эми сиздерге бетономешалканы көрсөтөлү. Мына, ишенбегендер да болушу мүмкүн, бетономешалканы иштете алабы депчи. Ошону да чогуу көрсөтүп берейин, достор. Мына, азыр чубалгыны бул жерге алып келет. Мына, үнүн уксаңыздар болот, болгаркада иштеп жатат. Бүт баары онлайн режимде. Мына, сварка, болгарка, үйдүн ичиндеги керектөөлөр. Эми азыр биз ушул бетономешалканы кошуп иштетебиз. Аны мына чогуу көрсөтөлү. Чубалгыны биринчи тартып келсин. Мынакей, достор, чубалгы келди. Күн электростанциясынан келип атат ток. Мына, дагы кайталап кетип атам да ошонун баарынчы. Эми күйгүзүп иштет. Мына, бүткүл ошол киловаттка жеткидей, мисалы, 7,5 киловатт болуп атпайбы, ошого жеткидейин баарын кошуп иштете берсе болот да, маселе жок. Бул жердечи өкмөттүн тогунан эч бир маселе жок. Мына, тияка болгарканы да күйгүздү. Мына, баары биригип эле иштеп атат да, эчтеке күч келген жок тиги жергечи. Ошо менен байкелер мына сарайдын ичиндеги бетондорду куюп чыгышыптыр. Андыктан маселе жок.